Leylik райондук маданият үйүндө Кыргызстан менин мекеним аттуу фестиваль сынак өткөрүлдү. Сынакка район аймагынан ар бир айыл өкмөттөрдөн Разаков шаарынан 28 катышуучу катышып, сынактын шарттары менен эстрадалык, улуттук аспаптардын коштоосунда кыргыз элинин ырларынан катышуучу өзү тандаган ар улуттун чыгармаларынан ыр, би, күү аткарышып, көрөрмандарга майрамдык маанай тартуулашты. Özgürler bugündey, Prezidentimizin jarlığı boyunca Kırgızstan jaranı degen konsepsiyanın alkağında ötülüp jatat. Oşundoy ele muna biz buga çeyinki festivallerdi gördük. Men oşu festivallerdi körüp kanday bir jakşı elge aldım desem bolat da. Jeñtip toy festivalimizga jakşılap katışıp beresizler degen oydamın. Emese bugünkü İşyeranı açık bir jarayalay. Bugün Leylik Rayonduk Madaniyat bölümünde daha bir festival bolup jatat. Bu Kırgızistan Menin Mekenim attı festivalde rayonduk aymaktardan bardık uluttun ökülleri katışıp jatat. Negizinen bu karo sınaktı men suranat elim. Göğürak şunday karo sınaktar bolup üçün жаштарды маданияттуулукка, сахнага тарбиялоого, жакшы патриоттук ырларды ырдоого өз салымызды кошконго аябай жардам берет. Бүгүнкү иш-чара мамлекеттик тилдин статусун бекемдөө, кыргыз тилинин кадыр баркын көтөрүү, кыргыз мамлекетинде жашаган башка улуттардын арасында кыргыз тилин жайылтуу, улуттар аралык достукту чыңдоо, бекемдөө жана эл ичиндеги таланттарды табуу, аларды коомчулукка таанытуу максатында уюштурулган. Өзбек бар, кыргыз бар, тажик бар, орус бар, татар бар. Эми айтып отурсак 80'de чыгат. Бул фестивалды атайы уюштурганыбыз биринчиден максаты кыргыз тилине даңазалоо. Экинчиден элдин арасында кыргыз тилин өргөтүү. Үчүнчүсү ушул саанын негизгиси улуттар арасында достук бекемдөө болуп эсептелет. Şoktan bugün azıdan turda çoğutan on aylık öten gelgen bize negizgi basımlı olgan iki uluklar var. Aların arasında Kırgız tilini kandil özdeştirilgenin bir çekesinde bir monitoring bulat, bir cakşı samaylar bulat, bir cakşına kay özünün Kırgız tilini özdeştirilgen bir tov adamlar bulat. Men Kırgız jaranımın, Kırgızstan men mekenim долбоорунун алкагында 2022 жылдын жыл ичинде биз Leylik районубуздагы кыргыз улутунан башка улуттардын арасында фестивал Кароо сынакты өткөрүп келе жатабыз. Кароо сынак жыл ичинде 3-4 жолу өткөрүлдү. Бүгүн Кыргызстан менин мекеним аттуу фестивалдын жыйынтыктоо санын өткөрдүк. Фестивалдын жыйынтыгында ар бир катышуучу өзүнүн улуттук кийими, сахнада өзүн маданияттуу алып жүрүүсү, аткаруучулук чеберчилиги жагынан бааланып, калыстар тобу тарабынан баалуу сыйлыктар жана дипломдор менен сыйланды. Сабир Абдисаматова, Бакыт Саитов, Алтын Бешик жаңылыктары.